Көчөдөгү ар бирдин короосун каккылап, түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн кызматкерлердин башкы мүддөсү эле элдин амандыгы, коопсуздугу. Анткени өрт жагдайындагы түрдүү окуяларда аларга кесиптик кыйынчылык жаралат. Аны алдын алуу чарасынын бири түшүндүрүү иштери. Өзгөчө кышкы убакта үйлөрдү жылытууга пайдаланып жаткан мештердин абалы, көмүр ис газы боюнча эрежелер айтылды. Моундай ачык жерлер болбош керек, анан астындагы темирин коюш керек. Обязательноч. Себепте эми чок түшүп, полго түшүп, полдон үйгө өрт кырсы катталып кетиши ыктымал. Андан кийин могул аппараттордун убагында тезине тазалап туруш керек. Жогору чыккандагы аппараттарды могул жерден ачып дагы тазалап туруш керек. Кээ бир учурда каражаттан же устанын жоктугунан улам үйдү жылытуучу мештер ар кандай ыңгайда курулуп калат. Айрымдарына отун же көмүр жашы күйбөй, анын негизинде иске улангандар болот. Мындай окуя жакын деле катталып, бир адамдын өмүрү кош айтуу менен аяктады. Бул абалда түшүндүрүү иштерин күчөттү. Мына улан туура эмес коюп койгонбуз. Атайын ушундай мистин чоңурагы 52-70 размерди. Ушуга коюп, анан мына паласыбыздан бун астында турбаш керек. Коопсуздук эреде адамдардын өздөрүнө байланыштуу. Эрежелер так сакталып, талаптар аткарылса эле терс окуялар болбойт. Өткөн жылдын январь айына салыштырмалуу районда өрт кырсыгы аз катталган, келтирилген чыгым да азыраак. Буйруктун негизинде өздүк курам менен күн сайын үгүт насаат иштерин турак үйлөргө жүргүзөбүз. Ушул турак үйлөрдө өрттүн алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келгенибизге карабастан жарандардын кайдыгер мамилесинен каза болуулар пайда болуп калды. Жалал абад облусу боюнча статистикада өрт кырсыгы көбүрөөк катталып, бирок материалдык чыгымдар аз келтирилгени белгиленет. 2024 жылдын ушул күнүнө чейин облус аймагында 23 өрт кырсыгы катталып, 2 миллион сомдон ашык материалдык чыгым келтирилген. Өрт кырсыгынан 3 жаран каза болгон. 2023 жылдын ушул күнүнө чейин облус аймагында 19 өрт кырсыгы катталып, 3 миллиондон ашык материалдык чыгым келтирилип, 2 жаран өрт кырсыгынан каза болгон. Көмүр ис газына уулануудан жана электр жабдууларынан этият болууга үндөгөн иш-чаралар буга чейинде өткөрүлүп келген. Жаралып жаткан жагымсыз окуялардын башкы себеби эле адамдардагы кайдыгерликтешет адистер. Гүлжина Мүндөева, Манас Назаров, Сузак району.